Жаңы патрульга кандай документтер керек дейт? Бүгүнкү күндө биздин өзүбүздүн жолкун коопсуздук камсыздоо баш башкармалыгынын сайтында, ички иштер министринин сайтында өзүнүн талаптары бар. Талаптары бар. Паспорт керек, айдоочу күбөлүк керек, Б категориясы менен. Эгер кенже төскөчү болсо, орто билими керек, армияга барган военный билети керек. Алып келсек, бою 1.70, эгерде биздин жигиттер болсо, кыздар болсо бою 165 болгон. Психически подготовленный бар болсо, анан жана спецпроверкадан өтөт. Атайын эгер соттолгонбу, соттолбогонбу, или жакын туугандары соттолгонбу, соттолбогонбу, ошолордун баары каралат да. Анан, конечно, каякта жашаса ал жерде справка керек. Жанагы аймакта чечкөчүдөн маалымат керек. Биз билбейбиз да анын кандай жараны экенин. Жана опер кызматкерден өзүнүн жашаган жеринен ошо тиешелүү справкаларды алса, ошол менен карасы, анан, конечно, эгер бир жерде иштесе, характеристикасы. Характеристикасы керек. Эгерде татыктуу болсо, пожалуйста, арыз менен кайрылса болот.